Ассалому алейкум, урматтуу менин мекендештерим жана биздин каналдын көрүүчүлөрү! Амансыздарбы, туугандар? Эсиңиздерде болсо, ушул үйдү сатыкка койгон болчук, билесиздер, а? Так, 50 сотук жери менен ушундай болгон үй 500 миң рубльге сатыкка койгон болчук. Азыр аларман акабыз келип алып отурган учуру. Жүрүңүздөр, анда эмесе барып таанышалы жакындан. Ассалому алейкум! Алейкум ассалам. Кандайсыз, акам? Жакшы, рахмат. Жакшы келип алдыңызбы? Биринчиден, үйүңүз кут болсун, жакшы ак жолтой үйлөрдөн болсун, акам. Эми өзүңүздү бир сыйра тааныштыра кетсеңиз, акам. Мен Кара-Суу Акташынан Акрам деген боламын. Кайсыл жактан дейсиз? Кара-Суу Акташ деген жерин. Кара Суудун Акташ деген жеринен. Ушу сенин видеолоруңду көрүп келдик эле. Ушундай келип, мына көрдүк өзүнө, мына келиштик эми, мына үйдү алдык. Ушундай. Үй жактыбы, акам? Ооба, жакты, мына жерлери 50 сотый жери менен. Буга чейин биз үч төрт вариантты көргөздүк, акам, туурабы? Көрдүк. Мына ушул жакты, мынаны алдык 460 миңге. 460 миңге алдыңыз. Ооба. 500 миң деп турган эле өзү. 460 миңге алдыңыз. Куттуктайм, акам, дагы бир жолу үйүңүз кут болсун. Анда эмесе биздин көрүүчүлөргө бир сыйра үйүңүздү көрсөтүп чыксак, кандай дейсиз, болобу? Кана, бисмилла деп жүрүңүздөр анда. Мына, туугандар, үйдүн сыртынан ушундай көрүнүш. Шеф, кайсыл жактан келдиңиз, Россиянын кайсыл шаарынан? Санкт Петербургтан келдик. Санкт Петербург шаарынан. Так, огородду көрсөтүп өтөлү, туугандар. Могул жакта бир сарайы бар экен, көрдүңүздөр. Огород бүт тосулган, 50 сотук жери нар жака карап кетиптир. Могул жакта бир сарайы бар экен, экинчи сарай, нар жакта банясы бар, көрдүңүздөрбү? Могул жактарга эгин кылган экен, могул жактар бүт эккен экен, туугандар. Шеф, о, орустун дейм, орустун бир топ инструменттери калды, а? Инструменттер дагы ооба. Бүт бардыгы даяр дең. Ооба, даяр экен, баары иштейт мына. Келип эле картошканы эгип Жашай бересиң. жашай бересиз. Эми буюрса, кандай максаттар, пландар? Кудай кааласа, эми ушул келип кичине жашайбыз жазында. Эгин тигин кылып дең. Эгин кылып, ооба, мал салып. Өзүңүз эмеде иштейсизби? Өзү Питерде иштейт. Питерде? Ооба. Жүрүңүздөр, туугандар, үйдүн ичин бир сыйра көргөзүп чыгайын. Бисмилла деп киргенде ушундай болгон коридор, туугандар, как обычно коридор бар экен. Так, бул жака сарайга чыгып кетет экенбиз, сарайын азыр чыгып көрсөтөбүз. Бул жакта летний верандасы, нар жака уже кухняга кирет экенбиз, анан жата турган бөлмөлөргө кирип кетет экенбиз. Туугандар, жүрүңүздөр, верандадан баштайлы. Бул жагы летний веранда ушундай болгон, көрдүңүздөрбү? Жазда чыгып алып, могул жакта эс ала турган верандасы, ушундай болгон верандасы экен, туугандар. Жүрүңүздөр, дальше көрөйлү. Так, бул жакта кухнясы экен, туугандар, көрдүңүздөр, кухнясы ушундай болгон. Так, раковина, газ баллоновый. Так, могул жакта печкеси дагы бар экен, туугандар. Русский печка. Бул жакты жакса, полный үй ысыйт экен, туугандар, жылыйт экен. Так, жүрүңүздөр, жата турган бөлмөлөрүн көрөлү бул жакта. Так, киргенде бул жакта ушундай болгон зал экен, туугандар, көрдүңүздөр, а? Зал. Так, телевизор, бүт баардыгы ушулар, бүт баардыгы калат экен, туугандар, эч нерсе алып кетпейт, бүт баардыгы калат. Так, бул жакта дагы бир кроваткасы бар экен. Бул зал, могул жакта спальный комнатасы, кичинекей спальный бөлмөсү экен, моундай болгон. Так, двухъярусный, двухспальный кровать бар экен, двухспальный. Бул жакта дагы, көрүңүздөр, терезеси бар экен, моундай болгон. Так, ушундай вариант, туугандар. Так, жүрүңүздөр, эми сарайларын чыгып, үйдүн сыртын чыгып бир сыйра көргөзөйүн. Кана, жүрүңүздөрчү. Так, бул жака сарайга түшүп кетет экенбиз, туугандар. Үйдүн ичинен кирсе болот сарайга, анан үйдүн сыртынан нары жактан эшиктен чыкса дагы болот. Үйдүн сыртын дагы бир сыйра көргөзүп чыгайын анан. Так, мына ушундай болгон үйдүн сырты экен, туугандар. Бул жак азыркы кирип чыккан летний верандасы, огород. Так, могул жактарда кошуналар жашайт экен, туугандар. Нар жак поля. Поля кеңири экен бул жакта. Мына ушундай вариант. Бул үйдүн сырткы көрүнүшү, туугандар. Ушундай болгон. Так. Азыркы кирип чыккан сарайыбыз, туугандар. Мобул жакта дагы бир сарай бар экен. Так, бул жак азыркы кирип чыккан сарай болсо, мына дагы бир сарай бар экен. Мобул жакта дагы бир сарай бар экен, туугандар. Бул жакты деле көрүп коелук. Бисмилля. Мына моундай болгон сарай экен. Бул жакка где-то 5 уй батса, нары жакка бир 10 уй батса, нары жакка дагы бир 3-4 уй батат. Вообще где-то 20-25 уй баткыдай экен. Мына, туугандар, үйдүн сырт жагынан ушундай көрүнүш экен. Электричество бар, столбада освещениясы бар экен. Водопровод өткөн жерден. Неси өткөн дейсиз? Водопровод. Водопровод өткөн. Так, үйдүн баасын дагы бир жолу кайталап кетиңиз. 460 миң алынды. 460 миң. Так, дагы келип алам деген бир туугандарга, тажикстандык, өзбекстандык, кыргызстандык туугандарга кандай советиңизди берет элеңиз? Мына ушундай келип көрсүн, келип көрүп өздөрү. Мына биз дагы ушундай келип көрдүк, сенин менен көрүп атып. Келип көрүп, мына жакшы аласыңар, кудай кааласа, жакшы жерлер бар, мына тегизи бар, мына карасаңар, бар чөптү, мына тегиз. Арзан да эми эле болсо. Арзан. Ооба. Эң негизгиси, бизге көпчүлүк адамдар чалып алып туруп айтып атпайбы: «Акчаны, Нурсултан, сага которо берели, сен алып кой», — депчи. Мен ага макул болбой атам, акам. Себеби келип туруп үйдү өзүңүз көрүшүңүз керек, жакса, анан аласыз дейм да. Себеби биз бул жерде жашай турган адамбыз, эртең ар кандай кеп болбош керек, туурабы? Ооба, мен дагы мына өзүм келип, мына көрүп алдым. Сиз менен дагы кыйла байланыштык, а? Бир айдай сүйлөштүк окшойт экөөбүз. Мына дагы бир жолу үйүңүз кут болсун, акам. Рахмат. Анан, туугандар, баса белгилей кете турган нерсе: биз майдын ортолорунда Кыргызстанга кеткен атабыз. Бизден үй алган кардарлар келип, документтериңиздерди алып, анан бүтпөгөн иштериңиздерди бүтүрүп кетиңиздер. Кийинки видеолордо көрүшкөнчө аман туруңуздар. Ассалому алейкум ва рахматуллаху ва баракатуху.